Сапат билим берүү мекемесинин президенти Орхан Инандынын тарапкерлери 25 июнда кайрадан акцияга чыгышта. Ондогон жаран өкмөт үйүнүн алдына чогулуп, бийликтен Инандыны табууну өтүнүп жатышат. Бишкекте иштеп, Кыргызстандын жарандыгын алган теги түркиялык Орхан Инанды 1 июнга караган түнү жоголгондон бери дайынсыз болууда. Анын тарапкерлери 2 жумадан ашуун акцияларды тынбай өткөрүп турушту. Расмий маалыматтар боюнча, Инанды Кыргызстандын чегарасы аркылуу чет өлкөгө чыккан эмес. Жубайы Рейхан Инанды күйөөсүн издөөгө жардам сурап, Түркиянын Кыргызстандагы элчилигине кат жазганын, бирок аны кабыл албай коюшканын адвокаты 15 июнда билдирген. Саламаттык сактоо жана социалдык өнүктүрүү министри Алымкадыр Бейшеналиев коронавирус жуктуруп алды. Маалыматты Спутник Кыргызстан агенттигине министр өзү тастыктады. Анын айтымында ПЦР тестинин жыйынтыгы оң чыккан. У коргошунду 3 күндөн бери ичип жатам. Мурдагы күнү абалым начарлап, дене табым көтөрүлгөн. Дароо коронавируска тест тапшырсам, оору жуктургандыгым аныкталды. Ошол бойдон эч жака чыккан жокмун. Азыр иш бөлмөмдө обочолонуп, видео байланыш аркылуу аралыктан иштеп жатам. Эч жакка чыккан жокмун. Тамакты эшиктин жанына таштап коюп жатышат. Эртерээк өзүмө келейин деп, уу коргошун менен эле даарылануудамын. 1-2 күндүн ичинде бутума туруп калам. Оору күч алып жатканда өзүм жатып албашым керек, деди министр. Бейшеналиев 2021 жылдын 29 мартында коронавируска каршы Sinopharm вакцинасы менен эмделген. Андан кийин апрелде ал коронавирусту уу коргошун менен даарыласа болоорун айтып, аны кантип ичүү керек экендигин журналисттерге көрсөтүп берген. Быйыл жогорку окуу жайларга тапшыруу онлайн форматта өтөт. Бул тууралуу бүгүн 25 июнда билим берүү жана илим министринин орун басары Нурлан Өмүров билдирди. Окуу жайларга тапшыруунун биринчи туру 12-14 июль күндөрү болот. Ал эми экинчи туру 19-23 июлга чейин өтөт. Үчүнчү тур 26-31 июлга чейин болот. Абитуриентте окууга тапшырууда техникалык же башка көйгөй болуп жатса, 18-18 кыска номерине кайрылса болот деп билдирди ал. Белгилей кетсек, быйыл 25.284 абитуриент жогорку окуу жайдын 110 турдук босого балын алышты.